Коронавируска каршы республикалык чамштаптын бүгүнкү 24 августтагы маалыматына караганда кечээден бери Кыргызстанда бул инфекциядан дагы 5 адам каза болду. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан көз жумгандардын расмий саны 2494 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирус дагы 199 адамдан табылды. Алардын эң көбү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда катталды. Өлкөдө бул оору жуктургандардын расмий катталган саны 174347 адамга жетти. Бир күндө 444 адам айыгып чыкты. Азыр ооруканада 1266 адам жатат. Дагы 2010 адам үйдөн дарылануда. Бишкектин 1-май райондук соту мурдагы премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиевдин башкоргоо чарасын өзгөртүп, уйгамагына чыгарды. Жогорку соттун басма сөз кызматы билдиргендей, 20-августта райондук сотко Абылгазиевдин ден соолугу начарлашына жана келтирилген зыяндын ордун толтуруп бергендигине байланыштуу анын башкоргоо чарасын өзгөртүү боюнча башкы прокуратура арыз менен кайрылган. 1-май райондук сотунун чечими менен Мухаммед Калай Абылгазиев сыртка чыкпоо тилгаты менен уйгамагына алынган. Ошондой эле ал мамлекетке 50 миллион сом төлөп берген. Абылгазиев тергөө аяктаганга чейин уйгамагында болот. Эскерте кетсек, 2021 жылдын 26 январында коррупция жана мыйзамсыз байуу фактысы боюнча мурдагы премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилген. Баткен облусундагы жол кырсыгынан бир адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлайт. Маалымат калайык, Ош Баткен Исфана унаа жолунун 112 чакырымында Honda Stepwagon үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рульга ээ боло албай, КамАЗ оор жүк ташуучу унааны сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен Honda Stepwagon унаасынын айдоочусу 1995 жылы туулган жаран каза болгон. Жерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 5 куткаруучусу тартылып, каза болгон жарандын жансыз денесин тез жардам кызматына өткөрүп беришкен.